Баардыгыңыздарга салам, достор! Бүгүнкү видеого кош келипсиздер. Бүгүнкү видеодо кантип Free Fireга бекер алмаз салса болот, көрсөтөм. Биринчиден, сиздерге ушул приложение керек болот. Бул приложенияны кайсыл жерден скачать этип алам десеңиздер, менин профилиме өтсөңүздөр, ошол жерде ссылкасы турат. Ошол ссылка менен кирип скачать этип алсаңыздар болот. Мынакей, достор, ушул приложение. Ушул приложенияга киресиңер, достор, и бул жерде «Телевидение» деп турат, көрүп атасыздар. Ушул жерге сиздерге ушундай математикалык суроо коет и силер буга жооп берип коесуздар оңой эле. И силер реклама көрүшүңүздөр керек. Азыр реклама көрүп бүткөндөн кийин сиздерге акча берет. Азыр, мынакей, достор, көрүп бүттүм. Азыр чыгайын. Рекламаны көрүп бүттүм и бизге акча бериши керек, монета бериш керек бизге. Мынакей, монета түштү. 15 мүнөттөн кайта көрсөңүздөр болот. И бул жерде колесо фортунаны айлантырсаңыздар болот. Мынакей, 10 эле монета түштү. Бул жерде 150 монета түшүп калышы мүмкүн. Короче, мындай нерселер аз эле немелерди берет, монеталарды. И, достор, бул жерге эгерде сиздердин досторуңуздарга ушул неме, ссылканы жөнөтсөңүздөр, ошол досторуңуздар ушул ссылка менен кирсе, сиздерге 3000 монета берет. И, достор, квест дегенди издесеңиздер, короче, спартанец деп турат го, ушунун значогун издейсиздер, next дегенди издейсиздер. Короче, ушундай оюндарды ойношуңуздар керек. И оюндарды ойногонго сиздер монета аласыздар, 100 000 монета, 700 000 монета дегендерди алып отурасыздар. Мен азыр силерге көрсөтүп кетейин. Кана, азыр эме, мынакей, бул жерде Free Fireга 231 алмаз салсаңыздар болот, эгерде 175 000 монета топтосоңуздар и досторуңуздарды приглашать этсеңиздер, сиздерге 3000 монета берет. Азыр мына «Таблица лидеров» дегенге киребиз. Мындан карагыла, достор, биринчиде турган балада, короче, почти 2 миллиондой монетасы бар экен. Короче, бул эмне ойногон экен, азыр көрөбүз. Мынакей, спартанец дегенди ойногон экен 11 саат мурда, 12 саат мурда, бир күн мурда. Короче, ушул спартанец дегенден монеталарды утуп утуп ала берген экен и 800 000 монетасы калыптыр азыр, бирок 2 миллиондой монетасы бар экен эле. Играларды ойноп эле ала берген экен и Стимге 10 доллар чыгарып алыптыр. Мындай мындай кылып силер деле чыгарып алсаңыздар болот, эгерде баардыгын туура кылсаңыздар. Анан кирип эле монета аз берсе, анан бул болбойт экен, андай экен, мындай экен деп эле чыгып кетпеңиздер. Буга киришиңер менен эле акча төлөп койбойт силерге, алмаз киришиңер эле менен берип койбойт. Муну 2-3 күн ойношуңуздар керек и ошондо алмаз ала аласыздар. Азыр көрсөтөм силерге. Эң эң көп приглашать эткен бала ушул бала экен. Бул балада 1 миллион монетасы бар экен, почти 2 миллион монетасы бар экен. Mobile Legends дегенге, короче, чыгарып алат экен алмаз кылып. Квести дегенден игра нерселерди ойноп коюптур, бирок көп эми 3000 адам приглашать, 3000 адамды приглашать эткен экен. 3 жыл, 3 жылда 3000 адам, базар жок. Эгерде, достор, ушул видеого 100 лайк алса, кантип ушул приложениядан Free Fireга донат салса болот, ошону көрсөтө турган болом. Анда эмесе 100 лайк кылып салалы, достор. Силер менен болгон мен, Юсуф. Кийинки видеодо көрүшкөнчө.